Ассаламу алейкум, туугандар. Масайлы, 30 апрель, 26 жыл. Так. Кочкор Ата, Ноокен, Базар Коргон райондорунун тургундары. Брусчатка, цех, тротуарная плитка. Мага өзүмө кызык эле, кандай кылынат деп. Бир көрүп алайлы. Бул азыркы биринчи слой экен, экинчи слоюн кийин үстүнө кылышат. Рабочий процесс, туугандар. Азыр көрсөтүп кетем. Достор, азыркы учурда эки түрүнө заказ бар экен. Стандартный толщина 4, квадраты 550, толщина 3,5, квадраты 600, лоток менен бордюр штугу 120, андан тышкары колодец бар экен. Квадратына карата скидкалар бар, туугандар. Көбүрөөк алсаңар, скидка кылып берет. Эки бригада жумушчулары бар. Установка. Ошондон тышкары Базар Коргон, Ноокен, Кочкор Атага доставкасы бекер, туугандар. Туугандар, эми адрести түшүндүрө кетейин. Кадырмат Султанов көчөсү, айыл өкмөттөн туура эле түшкөндө мына перекрестка, эски базар, ориентир катары Казим ажынын тегирмени. Ошондон кийин эле сразу Турсунбай Исраилов атындагы көчө, 100 метрден кийин оң жакта 23-үй, цех, туугандар.